Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн кыргыз тили сабагы. Силер менен мен, кыргыз тили жана адабияты мугалими Өмүрова Венера Каныбековна. Сабагыбыздын темасы: ат атоочтун жөндөмүшү. Сабагыбыздын максаты: силер бүгүн ат атоочтун жөндөлүшү жөнүндө маалымат аласыңар жана алардын жөндөлүш өзгөчөлүгүн билесиңер. Ат атоочтор зат атооч, сын атооч, сан атооч сөздөр сыяктуу эле жөндөмөлөр менен жөндөлөт. Бирок ат атоочтордун жөндөлүш өзгөчөлүгү башкача. Мисалы, биринчи жакта мен, экинчи жакта сен, үчүнчү жакта ал деген сөздөрдүн жөндөмөлөр боюнча өзгөргөнүн карайлы. Атооч жөндөмөсүндө мен, сен, ал; илик жөндөмөсүндө менин, сенин, анын; барыш жөндөмөсүндө мага, сага, ага; табыш жөндөмөсүндө мени, сени, аны; жатыш жөндөмөсүндө менде, сенде, анда; чыгыш жөндөмөсүндө менден, сенден, андан. Көңүл бөлөлү. Мен, сен, ал деген ат атоочтор илик жөндөмөсүндө ын же ин, барыш жөндөмөсүндө а, табыш жөндөмөсүндө ы же и болуп жөндөлөт. Үчүнчү жактын жекелик түрүндөгү ал деген ат атооч өзүнчө турганда жана атооч жөндөмөсүндө ал түрүндө колдонулат. Атооч менен барыштан башка жөндөмөлөрдө ан деген жөндөлүүчү негизги уланат. Кийинки мисалга көңүл бөлөлү. Бул жерде жактама ат атоочтордун көптүк түрү турат. Алар зат атооштор сыяктуу эле өзгөрүүсүз жөндөлөт. Мисалы, биз, силер, алар, сиздер; биздин, силердин, алардын, силердин; бизге, сиздерге, аларга, силерге; бизди, силерди, аларды, сиздерди; бизде, силерде, аларда, сиздерде; бизден, силерден, алардан, сиздерден. Мен, сен, ал деген жактама ат атоочтон кийин жалпы таандыктын нкы мүчөсү уланганда, башкы н тыбышы түшүп калып, жөндөмө мүчөлөр икин деген жөндөмөлүк негизге жалганат. Мисалы, атооч жөндөмөсүндө меники, сеники, аныкы; илик жөндөмөсүндө меникинин, сеникинин, аныкынын; барыш жөндөмөсүндө меникине, сеникине, аныкына; табыш жөндөмөсүндө меникин, сеникин, аныкын; жатыш жөндөмөсүндө меникинде, сеникинде, аныкында; ал эми чыгыш жөндөмөсүндө меникинен, сеникинен, аныкынан. Эми бул жерде башка ат атоочтун маанилик түрлөрүнүн жөндөлүшү боюнча маалымат турат. Карайлы. Шилтеме ат атоочто бу же бул; илик жөндөмөсүндө мунун; барыш жөндөмөсүндө буга; табыш жөндөмөсүндө муну; жатыш жөндөмөсүндө мында; чыгыш жөндөмөсүнөн мындан. Сурама ат атооч, тангыч ат атооч, аныктама ат атооч жана белгисиз ат атоочтордогу мисалдарга көңүл бөлгүлө. Азаматсыңар, балдар! Анда көнүгүүлөрдү аткарабыз. Берилген ат атоочторду жөндөгүлө. Сиздер, тетиги, канчоо, эчтеме, өзү, алда ким деген сөздөрдү жөндөйсүңөр. Азаматсыңар, балдар! Анда үйгө тапшырма берейин. Бул суроого жооп бергиле. Кайсы ат атоочтор жөндөлбөйт? Сабагыбыз. Аягына келип жетти. Анда эмесе, көрүшкөнчө сак саламатта болгула.